Ассаламу алейкум, урматтуу Чабарман каналынын көрүүчүлөрү, биздин каналдын катталуучулары, амансыздарбы, саламатсыздарбы? Мен бүгүн Баткен шаарындамын. Туугандар, бүгүн бизде аябай жакшы самал болуп жатат. Мына ушул сиздер көрүп турган окшош үйлөрдүн ачылыш азем болуп жатат. 2021 жылдын ушул жылдын башында апрель айынын акырында 28-29 апрель күндөрү баарыңыздарга маалым болгондой Кыргыз Республикасы менен Тажикстан Республикасынын ортосунда бир аз жанжал чыккан, чек арага байланыштуу жанжал болгон эле. Ошол жанжалдын артынан биздин Баткендин Аксай айылынан Самаркандек айыл өкмөтүнө караштуу айылдардан жалпы 36 жаран бул дүйнө менен кош айтышкан. Ошол кош айтышкан балдардын жакындарына, үй бүлөсүнө бүгүнкү күндө мамлекет тарабынан атайын ушундай окшош жалпы 36 үй курулуп бүтүптүр. Бүгүн ушул үйдүн тапшыруу аземи болгон жаткан учуру мындан ары элибизде тынчтык эле болсун, бирок бул дагы болсо бул мамлекет тарабынан болгон элге ошол жабыртаткан үй бүлөлөргө болгон камкордугу аябай сонун үй салынып. Жакында эле август айынын акырында Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нуркожоевич Жапаров дагы келип ушул үйлөрдү өз көзү менен көрүп кеткен болчу. Мына бүгүн Кудай буйруса ачылуу аземи болгон жатат. Ачылуу азем башталганга чейин, урматтуу көрүүчүлөр, мен азыр ушул үйлөрдүн бирөөсүнө кирип сиздерге үйдүн варианттары кандай түшкөн, үй ички жасалгасы кандай болуп бүттү, баарын сиздерге көрсөтүп кетем. Урматтуу көрүүчүлөр, мен азыр мына ушул сиздер көрүп турган номер 3-үйгө кирип көрөм. Бул үйдүн баардык шарты менен курулган үй, аябай сонун курулган. Азыр кирип өзүңүздөр дагы көрөсүздөр. Азыркы учурда ачылуу аземиге даярдыктар болуп жаткан учуру, бир аздан кийин Баткендин жетекчилиги келип, губернатор келип, бул жерде ачылуу аземи башталмакчы. Мынакей, караңыздар, үйдүн бир сыйра сүртүнүн жакшылап көрөлүчү. Мынакей, траверти менен сонун жасалган, аябай жакшы чыккан, караңыздар. Өтө кооз. Жакшынакай салынган. Мынакей. Мына урматтуу көрүүчүлөр, бисмиллахир-рахманир-рахим деп мына үйгө кирип баратам. Караңыздар, киргенде бир кошка, жалпы 4 бөлмөдөн турган үй, аябай сонун жасалган. Ички ремонтту мынакей өзүңүздөр көрүп тургандай, эшиктерин дагы өтө жакшынакай койгон. Биринчи мына оң тараптагы комнатаны көрсөк, бул жерде атайын кичинекей, мына сиздер көрүп турасыздар, меште печканы жакканга атайын жакшынакай кичинекей бөлмө экен. Эртең анда кирип көрөбүз. Мына. Бул жагы болсо, урматтуу көрүүчүлөр, кухня, өзүңүздөр көрүп тургандай. Сонун, аппак, жакшы ремонт болгон. Порой отопление бар экен, ал эми бул жерде жана көрсөткөндөй печка. Отопленияның печкасы турат. Ал эми бул жагында баардык бөлмөлөрүн бир-бирден кирип көрөлү. Мынакей, туугандар, баары бүткөн. Сонун үй. Бул жакта спальный бөлмө кыла турган аябай кенен жакшы бөлмө экен. Мынакей караңыздар. Ал эми бул тарап болсо зал, туугандар. Зал дагы өтө сонун чыккан. Чоң да кенен экен да, туугандар, караңыздар. Зал дагы кенен. Ал эми коридор менен туш келгенде санузел, душевая, кафеленген, аябай ремонту жакшы чыккан. Аристон бар, мынакей. Аристон бар, бул жагында раковина, ванна, жана ажаткана, туалет дагы бүт баары бар. Мына ушундай. Мына урматтуу көрүүчүлөр, бардык эле үйдүн ички жасалгасы дагы ушундай, үйдү баары окшош. Азыр Кудай буйруса ачылышына дагы кирип толук маалыматты алабыз.
областынан, Ош областынан бар 36 жаш жігіттері шейіт кетішкен. Ошолорго президентибиз Садыр Нуркожоевич Жапаровдун демилгесименен ушу жеке ишкерлер Ихлас фирмасы менен берки СМ Груп фирмасы өкөлү 26 үйдү бири, 10 үйдү бири колго алып салууну баштаган. Бул курулушубуз 3,5 айдын ичинде бүттү. Азыр бүгүн ошону ээлерине тапшырып беребиз деген салтанатта турабыз. Ошону менен бирге эми бул каргашалуу окуяда шейит кеткен балдарыбыздын орду толгусу, эми анын ата энелери, балдары кичине болсо дагы мамлекет тарабынан жардам катары ушул 36 үйдү ар бирине 60 сотук огороду менен кызыл китеби менен тапшырган турабыз. Дагы кандай шарттар менен курулду, канча бөлмөлүү, анан суудагы тапшырган өкмөтү? Азыр шарттары бар үйдүн ичинде ушу санузелдери бар, сууду ушу чет булак кварталынан жаңы тартылган 1000 кубтук резервуардан сууду тартып бердик. Канализацияны ушу шаардын центральный тутумуга таштырып бердик. Кудай буюрса канализациясы бүгүн эртең бүтүп калат. Базы тартылат, канализациясы да толук центральный канализация болот. Анан баягы жаңы куруп башталгандачы сейилбак, анан дагы бакча курмак деген дагы пландар бар болчу да, ошол сейилбак менен садик бар, уну дагы азыр сүйлөшүп атабыз демөөрчүлөр менен. Кудай буюрса ушу сейилбактарын дагы дополнительный айтсаңыз, мында сырткары Баткен районундагы жанагы күйүп кеткен үйлөр курулат деген жок, азыр пайдалануу эле турат экен. Окуу дагы башталды. Кечээ мен барганда азыр окуучулар баягы шатырда эч кандай шарт жок болуп атат. Ушул үйлөр качан бүтөт? Бул эми Лейлек районунда күйгөн үйлөр саны 100 эле, азыр толук бүтүрүп тапшырдык. Az Баткен районунда кичине кечигип калды. Бул кечиккенин себеби ушу Туркия мамлекетинен келген материалдар кичине кечеңдеп келгенине байланыштуу. Азыр бүгүн эртең 5 машина калды. 5 машина келгенден кийин толук бүтөт. Азыр куруу иштери жүрүп атат. Кудай буюрса сентябрдын аягына Баткен районунда 40 үйдү дагы бүтүрүп беребиз. Бүгүнкү салтанаттуу кеченин катышуучулары өткөн маркумдарга Куран окутуп койсок. Куран окуу үчүн Баткен облусунун казысы Нурдин Ажда. بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين. Окулган Куранын сооптарына Кыргыз тажик коогалаңында өтүп кеткен 36 мусулман бир тууганыбыздын рухуна багыштадык, я Рабби. Жаткан жерлерин жайлоо кылган, ката кемчилик күнөөлөрүн кечиргин. Бул жигиттердин аркасында калган ата эне, тууган урук, бала чака, жакындардын өмүрлөрүн узун, рызкыларын кең кылган. Окулган Куран-ы Каримдин урматында мындан ары ушу Кыргыз элиде, Баткен жериде мындай каргашалуу окуялардан Кудайым өзүң сактагын. Жаман нерселердин бардыгынан өзүң сактагын. Амин. Аллаху Амин. Така урматтуу көрүүчүлөр, азыр учурда Куран окуу менен башталды бүгүнкү иш-чара. Урматтуу бүгүнкү салтанаттуу кеченин катышуучулары, алыс жагынан келген шаар мыймандары, талай калк. Урматтуу бүгүнкү салтанаттуу катышуучулары, үстүбүздөгү жылдын апрель айынын аягында Кыргыз-Тажик чегарасында орун алган куралдуу кагылышууда 36 жараланып курман болуп, элибиздин баарына кайгы салды. Кыргыз Республикасынын президенти урматтуу Жапаров Садыр Нуркожоевичтин демилгеси менен
құрман болған 36 жаранымыздың жақындарына моралдық жақтан үшін мақсатты ушул жерде үй құру иштери башталган. Бұл жердегі 26 үйді Каганат Инвест жоопкерчилиги чектелген уюм, ал эми 10 үйді SMA Group компаниясы өз каражаттары менен салып беришти. Ушул жерде айтып кете турган нерсе, Кыргызстандагы Волше коомдук кайрымдуулук фондунун тарабынан таза сууга акча каражы каралган. Мындан ары чек ара аймагында окуялар болбосун деп тилек кылалы. Элибизге тынчтык болсун. Урматтуу бүгүнкү аземдин катышуучулары, салтанаттуу аземди ачык деп жарыялаймын. Республикасынын президентинин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Алимбаев Абдикерим Карыбековичке берилет. Саламатсыздарбы, урматтуу Баткен элим, урматтуу коноктор. Бүгүн чоң салтанат. Бирок бир чети сүйүнүп турсаң, экинчи чети жүрөгүң ыйлап турат. Ушул жылдын апрель айынын аягында Кыргыз-Тажик чегарасында Кыргыз эли өзүнүн 35 эр жигитин бир сүймөнчүк, акылман эрке Мадина кызыбызды жоготуп алды. Ар бир ата эне перзенттүү болгондо максат кылат экен, келечекте уул кыздарыбыз элин сүйгөн, жерин сүйгөн, элине кызмат кылсын деп. Мына бүгүн ушул 36 эр жигитибиз эл үчүн, Кыргыз жер үчүн курман болду. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нуркожоевич Жапаровдун атынан, бүткүл эле Кыргыз элинин атынан 36 шейит кеткен биздин чыныгы мекенчилердин жакын туугандарына, үй бүлөлөрүнө, ата энелерине дагы бир чоң кайгыруу менен көңүл айтамын. Ушул эр жигиттердин мекенге болгон сүйүүсү, батырларча курман болгону биздин түбөлүбүзгө эсте калат. Урматтуу мекендештер, Кыргыз эли өзүнүн ынтымактыгын, биримдигин азыркы айтылып жаткан Кыргыз туусунун алдында бириккендигин ушул Баткенде болгон окуяда далилдеп берди. Кыргыз элинин бир жараны дагы четте турган жок. Россия Федерациясында жүргөн биздин мекендештер, алыскы чет өлкөдө жүргөн биздин уул кыздарыбыз ар тараптуу бүт тараптан керек болсо өздөрү дагы келип, мына Баткен элине коогалаңда жабыркаган биздин мекендештерге чоң жардам көрсөттү. Ошондуктан ушул биздин Кыргыз элине, Россия Федерациясында жүргөн биздин мекендештерге, алыскы чет өлкөдө жүргөн биздин замандаштарга жардам бергендиги үчүн, биздин Баткен элин колдогондугу үчүн, Баткен элин баалагандыгы үчүн, чек арада Кыргыз жерин бүтүндүгүн кармап тургандыгы үчүн Баткен элинин атынан ошол эр азаматтарга, биздин мекендештерге официалдуу түрдө Баткен элинин чоң ыраазычылыгымды билдирем. Урматтуу Баткен элим, урматтуу коноктор, калыбына келтирүү жумуш бул оңой турган жок. Ар тараптуу жардамдарды көрсөтүп жатты. Биздин өлкө башчы президентибиз Садыр Нуркожоевич Жапаров да акыркы 4 айда 3 жолу өз иш сапары менен Баткен областына келди.
Anın içinde iki жолу Баткен жерinde, Баткен eli менен birge tünep da ketти. Ушул калыбына келтирүү жумуштарын бүт тараптуу жетектеп, көзөмөлгө алып, мына баарыңыздарга белгилүү август айынын аягында Лилек районунун Максат айылында биз 100 үйдү заманбап бүт шарты менен тапшырып, президент өзү келип, ар бир биздин чет чегарада жашаган элдер менен жолугушуп кетти. Мына бүгүн 16 сентябрда Баткен шаарында 36 биздин шейитке кеткен мекендештердин үй бүлөлөрүнө дагы үй тапшыруу аземинде турабыз. Буйруса ушул сентябрдын аягында Баткен районунда дагы 40 үй тапшыруу да күтүлүүдө. Ошондуктан урматтуу мекендештер, биздин өлкөбүз тынч болсун, өлкөбүздө өсүү болсун, Баткен областында чегара тынч болсун. Ушул бүгүнкү 36 үйдү куруп берген биздин курулуш компанияларынын жетекчилерине, ушул балдарга, азамат балдарга мен өзүмдүн атыман дагы, Баткен элинин атынан дагы чоң ыраазычылыгымды айтып кетемин. Бүгүнкү шаарча биз шаардын депутаттары менен биргеликте, шаардын жетекчилери менен, областтын кызматкерлери менен бирдикте ушул шаарчаны биз эң ичине өзүбүздүн сүймөн жүк кызыбыздын, акылман кызыбыздын, эрке кызыбыздын атына Мадина деп коелук деп чечтик. Ошондуктан ушул шаарча Мадина шаарчасы болуп калсын. Урматтуу туугандар, баарыңыздарга ийгилик, дайыма жакшылыкта жолугушалы, тынччылыкта бололу. Дагы бир жолу бүт жардам берген биздин инсандарга, биздин ишкерлерге баарына чоң ыраазычылык айтып кетемин. Жаңы конушуңузга кут болсун, көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Söz Баткен облусунун чек арадагы айылдарды калыбына келтирүү жана өнүктүрүү маселелери боюнча Кыргыз Республикасынын президентинин атайын өкүлү Рахимов Мамыржан Тойчиевичке. Урматтуу коноктор, урматтуу Абдыкарим Карбекович, урматтуу Мадина шаарчасынын курулушуна салымын кошкон Каганат Инвест, СМ Групп жоопкерчилиги чектелген коом жетекчиси Нарматова Надира Азимовна, Молдахматова Асол Абдыкалиевна, Вольт Шарек коомдук кайрымдуулук фондунун жетекчиси Ким Янсу, Кыргыз Республикасынын президентинин Баткен областындагы Карымов өкүлүнүн аппаратынын, Баткен райондук мамлекеттик администрациянын, Баткен шаардык мэриясынын кызматкерлерине жана ошондой эле жеке ишкерлерге, Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нуркочоевич Жапаровдун атынан терең ыраазычылык билдиремин. Söz кезеги Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты Орозова Карамат Бабашевнага берилет. Саламатсыздарбы, урматтуу Баткенimдин баатырлары, урматтуу Баткендин баатыр эли. Саламатсыздарбы, өз эли үчүн, өз жери үчүн, өз мекени үчүн жанын кыйган биздин баатырлардын урук туугандары жана үй бүлөлөрү. Мына бүгүнкү күнгө эскерүү албетте мекен үчүн курман болгондор үчүн болуп атат. Албетте бул мекенге өзүнүн жанын кыйгандарды мамлекет тарабынан ар кандай жактан болбосун колдоолор дайыма болот. Бирок бизди өкүндүргөнү албетте арабызда жоктугу үчүн өкүндүрөт, өзүнүн жаш кетип калганы. Урматтуу туугандар, албетте биздин Баткенде бул биринчи көрүнүш эмес. Баткенде мындай окуялар 99-2000 жылдары дагы болгон. Анда дагы биздин жаштарыбыздын көпчүлүгү өтүп кеткен. Бүгүнкү күндө Карабакта ошолордун атына арналган эстеликтин ачылышына барып келдим. Кезектеги сөз Кыргыз Республикасынын президентинин кеңешчиси Молдахматова Асол Абдыкалиевнага берилет. Саламатсыздарбы, урматтуу замандаштар, дорогие кыргызстанцы, дорогой баткенский народ. Я вижу, как
на ваших лицах проступают слезы. Как жаль, что ваши братья, мужья, дети не смогли увидеть этот счастливый момент. Не смогли увидеть, что вы будете жить в таких красивых, комфортабельных домах. Я хочу каждому дому и каждой семье пожелать прежде всего мира и гармонии. Как страшно и жестоко иногда жизнь. Но ваши близкие, родные сегодня наверняка с небес видят этот счастливый момент. Пусть их дух всегда поддерживает вас. Я уверена, что этот период мы никогда не забудем. Мы сплоченный народ Кыргызстана. И это очень важно, что в трудные моменты мы сплачиваемся и направляем все внимание. Весь Кыргызстан, все соотечественники по всему миру переживали за Баткен. Сегодня в Баткене мирно, спокойно. Сегодня такой добрый, трогательный момент. И я попрошу сейчас поддержать минутой молчания, почтить память тех, кто ушел и кто с нами сегодня не может разделить моменты радости. Давайте почтим их память. Спасибо большое всем компаниям, которые поддержали восстановление дома. Спасибо каждому соотечественнику, который пересылал сюда средства для того, чтобы дома эти радовали вас и ваши семьи. Спасибо президенту Кыргызской республики Садыру Нургуджоевичу Жапарову, что именно в этот день, когда и было обещано, мы сегодня с вами на открытии городка. И, конечно, хотелось бы выразить всем вам искренние соболезнования, и особенно маме Мадины. Не должны умирать на этой земле дети. Пусть наши дети будут счастливы. И самое главное, баткенцы, вы должны знать, что весь Кыргызстан с вами и всегда переживает душой и сердцем. Спасибо. Урматтуу көрүүчүлөр, азыркы учурда губернатору Күйдүн ачкычыны ээлерине тапшырып жаткан учуру. Үйдүн ачкычы жана кызыл китебини үй ээлерине Баткен областынын губернатору, жогорку кеңештин депутаттары тапшырып жаткан учуру. Маджитова Чулпанай Сухановна. Allah'ın işi var. Rajamot Oşazoda. Үйіңіз болсын, қамбалдарыңыз алдырмашамал. Саид Қазиева Айбековна. Сыражитин қызы Сейлиқан. Максутова Жидегүл Шахабидиновна. Момунова Айгүл Абдуллаевна. Гаипова Джамиля Азимжановна. Жаны жашоодан баштаңыздар эди. Дайыма тойлор гана болсун. Мынакей, азыр уже ошо үйгө киребиз. Кудай буюрса, лентасын кесип. Так, бир ножицаны эки адамдан кылабыз.
Окей. Aka туғандар, ошол үйлер сон жакшы салынган өтө. Мынакей төшөктөр дагы берилген. Мынакей үйдүн кухнялары, кухнясы дагы сонун болгон, могул зал. 3 bölümlü zaman var, bir şartı var. Bugün 16 sentyabrda bizim prezidentimiz Sadır Nurkoca Japarov özü gelişleri bir hazır al başka ülkede bilesiz oşu bana tapşırdı. Oşu açılışını girgizip koymuşlar demiş ki oşu için en bu yerde iyice canlı turmuştan başlamızda tinçlikler olsun, toylar olsun, bu yerde hiç kanay jamanlıklar olmasın. Anan men oşunun birge çoğun razıçılığını bildirdim. Bu yerde bizden ex deputat, Cumhurbaşkanı Kengeşinin deputatı, azırtı uçurları qoğumduk işke Nadire Ejevиz ушундай төшөк алып келипти сиздерге ар бир үйдө ушундай тапшырылды сизге да чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз бүт салым кошкондорго чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз жакшылыктар болсо ушу биринчиден президентибиз Садыр Нуркожоевичке ыраазычылык билдиребиз ушу өзүмдүн атыман ушул Каракашалыкада ушундай эмеге жолуккан бүт эле үйлөрдүн атынан андан башка ошо коомдук ишмерлер Эжебиз Кармат эжеги, Назир эжеги, облустун жетекчилиги, шаардын жетекчилиги бардыгыңыздарга чоң рахмат. Бизди ушинтип жакындан жардам берип, жардам колуңуздарды сунуп, көңүлүбүздү көтөрүп. Сау болуңуз. Сиздерге чоң рахмат. Өзүңүздү кармаңыз, жаңы жашоодан баштаңыздар. Жаңы үйдөн жакшылыкка ниет кылыңыздар. Tinçlikler olsun, toylarına gana gelene de jакшылыктар болсун. Компанияларга дагы бардык рахмат. Ошо айтканыңыздар келип жакшылыктар болсун. Жумушуңуз болсун, ак жолдой болсун. Сау болуңуз. Үй аябай сон жакшы жасалган, парой отопление бүт бар. Бардык шарты бар. Азыр мынакей биринчи үйдү үйдүн ээсине жетекчилик өзү тапшырды. Өзүңүздөр көп болуңуздар. Жакта болсо сонуңуздар. Бұл тарабы балдар бөлмөсү болса керек да. Бұл дагы чоң. Жалпы 4 комнатадан турган үй экен. Бұл үйдүн участогу 6 сотуктан турат.
бардык үйлөр окшош, урматтуу көрүүчүлөр. Бардык конуштарды окшош кылган, ошондой эле бардык шарты менен бул жерде номер 3-үйгө дагы губернатор, депутаттар кирип баратышат. Тартипти сактагыла да барыңар. Shuncha yildan beri elga xizmat qilib, elga yurtga, vatanimga deb xizmat qilib, mana shunga yosh bolalari qoldi qo'lim. O'zi yosh vafot qildi. Sadir Japarovga ham rahmat. Mening bolamga ham rahmat. 5-6 yildan beri el yurtga xizmat qilaman deb jonini fido qildi. Ikkala farzandi Karimov bizada qoldi. Rahmat. Sadir Japarovga. Shunday bo'lsa mana elga yurt deb xizmat qilgan o'g'lim. Bakayni katta bo'ldi. Xizmat qilar. Vatanimga. Qirg'izistonga rahmat. Madina шаарчасы аябай сон Баткен шаарынын четинде жаңы ачылды. Алыстан келген коноктор дагы алыстан жүргөндөр Баткен тарапка келип калсаңдар, келип көрүп кетсеңиздер болот. Аябай сон салынган. Бул жерде ушундай ар бир үйгө төшөк көзөмөлдөрдү тарап жатышат. Баке, сон. Баке, урматтуу көрүүчүлөр, мен ушуну менен бул чыгарылышты жыйынтыктайм. Сөзүнүн акырында өлкөбүздө тынчтык болсун, Кыргызстанда өнүгүү болсун, эч качан согуш болбосун, Кыргызстанга эч ким коркунуч жаратпасын. Мындан ары ар бир областыбыз, Кыргыздын ар бир айылы, ар бир району, ар бир шаары гүлдөп өнүккөн болуп, жалпы гүлдөп өнүккөн мамлекет болойлу. Көрүшкөнчө туугандар, тынчтык болсун.